Чайкөр вообще эле свежий келип калды го, сиз алат деп отуруп отурса вообще сонун. Нургүл эжени жаңы биздин ата менен отделка тени менен мастер класс көрсөтүп атабыз. Ушундай сонун тени чыгыптыр. Аябай жактуу, жакшы экен. Сонун экен, э? Канча цвет бар экен? Бизде Сонун экен, э? Аябай молодежный корейский цветтер да. Ошону алып көрүш керек экен. Жакшы, бака. Сонун отурат экен да. Эми. Мынау кушонун эме кылып көрсөңүз, проба кылып көрсөңүз. Бул Кореянын эң жаңы чыгып аткан эмеси да бул, три в одном. Күндөн сактайт, как тоналка, бетти ухоженный вид кылат. Коллаген менен да булар, золотой коллаген менен. 3340, если экономный болот. Когда мы вот такими коробками алып, она последний остался же. Азыр элдин баары ушул кушонду алышып атпайбы, күндөн сактай турган. Сонун да, бетти да бырышты кетирет и беттеги тактарды кетирет да, бул бетти агартат. Как питание да берет бул жакта, витаминдүү да. Сиз кайсы номерин азыр сүйкөп атасыз? Төртүнчүсүнө эмес экен, сонун экен бул төртүнчү. Төртүнчүсүн сүйкөп атасыз, э? Негизи биякта төрт түрү бар да. Эже төртүнчү номерин сүйкөп көрүп атат азыр. Цветке карап, ошол офиске келсеңиздер, сиздерге ошол тонуңуздарга карап эме кылып берет. Офис жетекчиси дагы келиңиздер, мастер класс көрсөтүп беребиз, беттерди тазалап беребиз, ушинтип кушондор жөнүндө айтып беребиз, кремдер жөнүндө айтып беребиз. Бетиңиз сонун болуп калды. Канча жашага жашардым. Тапташ болду. Еще бул беттеги бырышты кетирет да. Голодный желудок.